Салам достор, каналыма кош келиңиздер. Бүгүн бизде эң жөнөкөй жана кадимки эле плов болмокчу. Жөнөкөй дегеним бул майрамдык же өзгөчө пловдун рецепти эмес. Өзүмдүн үй бүлөмө ар дайым жасап жүргөн эле аш десек болот. Менимче жаңы үйрөнүп жаткан кыздарыбызга пайдалуу эле болот. Ошондуктан мени менен чогуу бирге болуңуздар. Бүгүн 1 килограмм күрүч басабыз, ошондуктан бизге 180 мг өсүмдүк майы керек. Казанды ысытып, майды куюп, алгач пиязды кызарта кууруп алабыз. Андан кийин этти салабыз. Этти эгер сулпет болсо 500 грамм кошом, ал эми бүгүн сөөктөрү менен болгондуктан 900 грамм болду. 5-6 мүнөттөй күчтүү отто кууруп алабыз. Андан кийин 1 аш кашык туз, жарым чай кашык кара мурч жана 1 чай кашык кызыл таттуу калемпирден кошуп, дагы 2-3 мүнөттөй аралаштырып кууруп алабыз. Ал эми 1 килограмм сабизди колго ичке туурап алып, этке салып, жакшылап кууруп алабыз. Отубуз дагы эле күчтүү бойдон 10 мүнөттөй куурсак, сабизибиз бир аз жумшара түшөт. Эми 1 килограмм күрүчкө 1,5 литр суу куям, муздак. Жана кайнап чыккандан кийин отту ортоңку отко коюп 15-20 мүнөттөй кайнатып алам, этибиз бир аз жумшара түшкөнчө. Күрүчтү салаардын алдында сөзсүз түрдө тузун текшерип алабыз. Бир аз ачуураак сезилиш керек. Күрүч өзүнө дагы тузду соруп алат. Ошондуктан мен дагы 1 чай кашык коштум. Аралаштырып, эми күрүчүбүздү сала берсек болот. Күрүчтү таза жууп, казанга салып, андан кийин аралаштырбай жөн гана бетине жайып алабыз дагы. Отту ортоңку оттон бир аз жогорулатып кайнатабыз. Жана кайнап жатканда 2 жолу бетиндеги күрүчтөрдү аралаштырып алам, тегиз бышыш үчүн. Күрүчтүн суусу азайып калды. Эми ортосуна сарымсак жана ачуу калемпирден салып койсок болот. Бардык суу бууланып чыккандан кийин эми бетин тегиздеп, отту азайтып, эң ылдыйкы отко коюп, капкагын жаап 30-35 мүнөттөй демдеп коебуз, жакшылап тумчулап. Мына ушинтип биздин плов дагы даяр болду. Этияттык менен бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз дагы. Үйдөгүлөрдү дастарконго чакыра берсек болот. Достор, ал эми бул видео жакса, анда лайк басып, комментарий жазыңыздар. Каналга катталганды да унутпаңыздар. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.